Камчыбек Ташиев классташы Абдукарим Пулатовго өз каражатынан үй салып берди. Бүгүн, 28-августта, Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин катышуусунда турак үй пайдаланууга берилди. Май айында башталган курулуш толук бүткөрүлүп, заманбап баардык шарттар менен камсыздалды. Так, салам алейкум. Алейкум. Жакшысыңар? Жакшы, жакшы. Саламат, жакшысыңар? Жакшыбы? Жакшы. Саламат, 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 саламат. Кандай, кызым, жакшыбы? Жакшы. А, красавица. Кандай, жакшыбы? Вай, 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 молодец. Келиңиздер. Кандай, жакшыбы? Кандай, кызым, жакшыбы? А, жакшы, кандай? А, молодец. Баба, кандайсыз? Жакшы, сол жакшыбы? Э, досум, кандайсың? Достугу сатайды. Жакшыбы, сол жакшыбы? Жакшыбы? А, Жакшы болуп калыпсың го. Сакайды. Кандай болду, жакшыбы? Саламатсыз. Кандай, жакшыбы? Жакшысыңар? Кандай? Качан? Саламатсызбы? Кандай, жакшыбы? Жашоо жакшыбы? Нормально? А, молодец. Жакшы болуп калыптыр. Сакайып калды сразу. Келип алдыңыздарбы? Рахмат. Мынау китебиң, мынау күлүчүң, а? Кут болсун. Силерди жакшы, жакшы. Мына, мына. Мынаны ичинен коюп да лента. Мына. Возьмите ленталарды. Ленталарды жасап беремин, ленталарды. Бирөө сизге, бирөө сага, бирөө сага. Бисмиллахиррахманиррахим. Ванна, туалет. А, жакшы болду. Ванна, туалет, ичине ванна кой. Суулары бар, кухня. Кухня. А, ага. Бул коридор отдельно бир комната. Өзүнө. Бул дагы бир комнатасы. Бул дагы бир комнатасы. Бул дагы бир комнатасы. Бул дагы бир комната. Значит, үч комната, үч комната, кухня, туалет, отдельный душ, баардыгы менен экен. Топта 120 квадрат. Аша, отлично. 120 квадрат. Кана, мен бир дуба кылып коеюнбу? Кутту болсун, бала чага, тууган урука болсун. Ушу мына кичинекей балдарыбыз ушул жерден үйлөнүп, жайланып, Аяш менен досум экөө ушул жерден жакшынакай болуп, көңүлдөрү көтөрүлүп, жакшы бакубат жашашын Алла Таалам буйруп насип этсин. Ана, ана, жакшы болду, а? Молодец, молодец. Кубанычтын. Молодец. Кубанычтан ыйлайт, бир эмеден ыйлайт. Эшикке чыккыла, эшикке. Кругом, досум. Кругом. Алла разы болсун. Бас эми, бас. Бурулайлы. Эми досторуң дагы Алла ыраазы болсун. Мына сага ишиге ийгилик берсин. Рахмат, рахмат. Эми башталган. Мына ушу балдар, мына Бек мырза молодец. Ушу балдардын арасынан ушу түзүк чыгып калган экен. Абдукарим Пулатовдун үйү 2024-жылдын июль айында болгон селден жабыркап, жер төлөсүнө суу кирип, дубалдары урай баштаган. Жаңы үй курууга мүмкүнчүлүгү жок. Биринчи топтогу майыптыгы бар Ооган согушунун ардагери Пулатов классташы Камчыбек Ташиевке кайрылган. Биздин тогуз балабыз бар. Чоңдорум чоң, кичинекейлерим 4 жашар, эң кичинекейси 4 жашар. Үйгө сел кирген, сел кирген, баягы эл катары эле кирген сел бизге да кирген, бирок биз ошол биринчи жардамга ээлешкен эмеспиз. Үйүңөр нормальный эле экен деп эме кылышкан. Бирок баягы сыз болуп уже көчө баштады үйлөрүбүз, баардыгы көчкөнүнө байланыштуу. Анан биз кайрылдык. Кайрылдык. Күздө кайрылдык, а быйыл майда баштады окшойт, стройканы майда баштады. Жолдошум Терешководо чогуу окуган. Жолдошум да өзү афганец, инсульт болуп ооруп калганына 3,5 жыл болду. Эми сен кайрылбасак керек эле оорубаганда. Албетте, төрагага ыраазычылык. Бизди дайыма колдоп келет. Как эми афганец катары инвалид деп ошол биз ыраазыбыз өтө сонун. Балдарым дайыма эме, вообще кандай сонун адам дейт, кичинекей балдарым. Такой эме кылып, добрый дейт, он такой добрый, бизге үй салып берди деп кичинекей балдарым өтө сүйүнөт келген сайын. Бул менин комнатам болот, бул менин комнатам болот деп. Кара Суу районунун Датка айыл өкмөтүнүн тургуну Абдукарим Пулатов Камчыбек Ташиев менен Ош шаарындагы Терешкова мектебинде бирге билим алган. Азыркы учурда Пулатов жубайы менен беш уул, төрт кызды тарбиялап өстүрүп келет. Көп балалуу үй бүлө жаңы турак жайга ээ болгонуна кубанып, ыраазычылыгын билдиришти. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, «Регион», Кара Суу району.